Дегенден билинет, сен өлүк адамдарды угуза албайсың дейт. Бул жерде дагы бир маселе бар, балдар. Өлүктөр угабы, укпайбы деген дагы бир маселе бар. Муну да билип алгыла. Бул дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын, сахабалардан, пайгамбарыбыздын доорунда, сахабалардын доорундан эле ыхтилаф болуп келген. Угат, укпайт деген, Абдуллах ибн Умар разияллаху анху угат деген, Айша энебиз укпайт деген, ушундай ыхтилаф болуп келген. Анан бүгүнкү күндө ушул боюнча үч жамаат бар, балдар. Биринчи бир жамаат бар, өлүктөр такыр укпайт дейт. Өлүктөр такыр укпайт дейт. Булар салиба күллия дейт. Салиба күллия деген билесиңерби? Салиба күллия деген такыр укпайт деген сөз. Экинчи бир жамаат бар, алар баардыгы угат, өлүктөрдүн баары угат дейт. Алар мужиба күллия дейт. Мужиба күллия деген да ошол, алардын баардыгы, өлүктүн баардыгы угат дейт. Үчүнчү бир жамаат бар, алар мужиба жүзия дейт. Мужиба жүзия дегени кээ бир өлүктөр кээ бир учурда кээ бир гана адамдардын сөздөрүн угат. Мына ушул биздин түшүнүк, мына ушул биздин уламалардын карманган жолу, мына ушул туура жол, багыт. Толук угат деген да туура эмес, толук укпайт деген да туура эмес. Кээ бир учурларда кээ бир сөздөрдү угуп калышы мүмкүн деген сөз мына ушул туура. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бадыр болгондон кийин Бадырдагы каза болгондордун баардыгын бир немеге, чукурга аптап таштаган. Таштагыла деген, таштагандан кийин 3 күндөн кийин барып кайрылган. Лақад важадна ма ваадана раббуна хаккан фахал важадтум ма ваада раббукум хакка деген. Биз, Аллага шүгүр, Алла Таала бизге кылган вадасыны хак деп таптык, көрдүк акыйкатыны. Силер дагы Алла Таала айткан ваданы көрдүңөрбү, акыйкатты деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол өлүктөргө кайрылган. Кайрылганда Хазрат Умар разияллаху анху айткан: «Я Расулаллах, бул укпай турган өлүк адамдарга эмнеге сүйлөп атасыз?» дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Булар угат, валакин ла южибун». Булар угат, бирок жооп бербейт деген. Ошон үчүн биз айтабыз, кээ бир учурда кээ бир өлүктөр, майиттер эмне болот? Кээ бир адамдардын сөздөрүн угуп калышы мүмкүн дейбиз. Муну мужиба жүзия деп айтылынат.